Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн биз сиздерге шири күрүчтү кантип даярдалышын көрсөтүп беребиз. 250 грамм күрүчтү жууп, тазалап, казаныбызга салып алабыз. 1 стакан суу куюп алабыз, бир чымчым туз салып, үстүнү жаап, кайнатканга коебуз. Мына, кайнап, суу калбады. Сүттү куюп алабыз. Сүтүбүз жарым литрден көбүрөөк сүт. Бышкыча кайнатабыз, үстүнү жаап. Мына, бышып даяр болду. Табитиңиздерге карап кумшекер салса болот. Биз 2 кашык кумшекер салдык, сары май салдык. Үй бүлө мүчөңүздөргө карап көбүрөөк, азыраак кылып даярдайсыздар. Биз үй бүлөм. Мына, бышып даяр болду. Мына, бышып даяр болду. Сиздер да даярдап көрүңүздөр. Биздин каналга кошулуңуздар. Саламатта калыңыздар.